Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыз бардык угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар чыгарылышы, аны мен Жасмина Сайдиманова таныштырам. Париж Олимпиадасынын катышуучулары өлкөгө кайтып келишти. Бүгүн 13 августта Бишкек шаарында 33-чү жайкы Олимпиада оюндарынын катышуучуларынын салтанаттуу тосуп алуу иш-чарасы өттү. Иш-чаранын жүрүшүндө президент Садыр Жапаров Парижде өткөн Олимпиада оюндарына катышкан спортчуларга жана байге ээлерине акчалай сыйлыктарды жана унааларды тапшырды. Кыргызстан бул ирет жалпысынан 6 медаль, 2 күмүш, 4 коло утту. Кыз келиндер күрөшүнөн 68 кг салмак ченинде Мерим Жуманазарова күмүш. Бокс боюнча 57 кг салмакта Мунарбек Сейитбек уулу күмүш медаль жеңди. Грек-рим күрөшүнөн 62 кг салмакта Айсулуу Тыныбекова, 60 кг салмакта Жоламан Шеримбеков, 77 кг салмакта Акжол Махмудов, 97 кг салмакта Өзүр Жусупбеков коло медаль жеңди. Париждеги Олимпиада 26 июлдан 11 августка чейин өттү. Кийинки Олимпиада оюндары 2028 жылы Американын Лос-Анджелес шаарында өтөт. Лейликте 43 гектар жерди суугаруу үчүн Шоро насостук станциясы курулду. Бул тууралуу облустук бийликтин басмасөз катчысы билдирди. Маалыматка караганда, Лейлик районунун Бешкент айыл аймагына Шоро насос станциясын куруу үчүн республикалык бюджеттен Баткен облусун өнүктүрүүгө багытталган 500 миллион сомдун эсебинен 3,6 миллион сом жергиликтүү бюджеттен 1 миллион сом бөлүнгөн. Долбоордун алкагында насостук станция жана 670 метрге суу түтүктөрү тартылган. Шоро участкасы бийиктикте жайгашкандыктан өз нугу менен суу чыкпайт. Касаветтер союзу мезгилинде көчмө насостук станциясы аркылуу суу чыгарылып турган. Аталган станция эскерлиги жетип, жараксыз абалга келген соң суу таңкыстыгы жаралган. Учурда 110 кожолук жашаган аймакка Шоро булагынан суу чыгарылды. Белгилей кетсек, Шоро участкасында Бешкент айыл аймагынын элдердин өлүш жерлери да бар. Бул ирригациялык объекттин курулушу менен жалпы 43 гектар жер аянты суугарылат. Тагырагы 13 гектар жер сууга тайды. 9 гектар бактарак, 9 гектар калктуу коңуштун жерлери, 12 гектар жер жаңыдан өздөштүрүлөт. Анын 8 гектары калктуу конуш үчүн, 4 гектары өндүрүштүк ишканалар үчүн жер аянты. Разаков шаарында муниципалдык мал базар курулду. Облустук бийликтин маалыматында Баткен облусунун Лейлек районунун Разаков шаарында архитектуралык жана санитардык талаптарга жооп берген муниципалдык базардын курулушу аяктады. Учурда бастырмаларды куруу, астына асфальт төшөө иштери аяктап, административдик жана чарбалык имараттар курулуп, таза суу түтүктөрүн жана электр чубалгыларын тартуу, жарыктандыруу, базарга кирүү жана чыгуу жолдору жасалып, айланасы бетон тосмолор менен тосулду. Курулушка жалпы облусту өнүктүрүүгө бөлүнгөн 500 миллион сомдун эсебинен 15 миллион сом, Лейлек районунун өнүктүрүү фондунун эсебинен 6 миллион 700 миң сом жана жергиликтүү бюджеттин эсебинен 3 миллион 654 миң сом каржыланды. Мал базар бүгүнкү күндө пайдаланууга берүү алдында турат. Негизи муниципалдык мал базар жана унаа базар куруу долбоорун ишке ашыруу үчүн мэриядан 6 гектар жер ажыратылып, долбоорго ылайык алдыда бул аймакта унаа базар, чөп базар, дыйкан базар жана унаа токтотуучу жайлардын курулушу да пландалган. Күндү маанилүү чыгарылыштар мына ушулар болду. Кийинки эфирден амандашканча саламыңыз түз болсун.